Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызстан эли, урматтуу бизди көрүп жаткан бүтүн дүйнө мусулмандарына биз кайрылуу. Ушул сиңдибиз атынан кайрылуу жасап атабыз. Көрүп атасыңар, ушул сиңдибиздин жүзүн, бетин операция жасашыбыз керек. Биздин операциябыз Турцияда болот экен. Операциябызга 20 000 доллар кетет. Бир тууган мусулмандар, силерден жардам сурайбыз. Себеп азыр бул кичине оору көрүнөт, кичине көзгө оңой эле көрүнөт, бирок эртең ушул карындашыбыз чоңоюшу бар, эртеңки жашоосу бар. Ошондуктан азыр мына апасы колунда жок экен, багуусу жок экен. Ошон үчүн бүтүн Кыргызстан элине, бүтүн дүйнө мусулмандарына, иншалла, ишенген халатта кайрылуу, колуңардан келишинче бисмилля деп туруп, ушул карындашыбызга 20 сом болобу, 10 сом болобу, 100 сом, 200 сом деп айтабыз, колуңардан келишинче жардам беришиңерди суранабыз. Иншалла, силер себептүү эртең кайсыдыр бир үй бүлө бактылуу болот, эртең кайсыдыр ушул карындашыбыздын жашоосу оңдолуп кетет, иншалла. Ассалому алейкум, Кыргызстан эли! Биз азыр ушу эжебиздин суранычы менен ушул кызды көргөнү келдик. Көрдүк, көрсөк, ушундай абалда экен. Ушул кызга да кичине жардам берип коелук деп. Азыр жашоо, өздөрүнүн жашоосу деле мындай кичине оорураак экен. Бул кызды операция кылыш үчүн Түркияга алып барыш керек экен. Ушуга суранып, ушуга кичинеден топтосок деле, кичинеден жардам берсек деле, ушул кызыбыздын кийин чоң кыз болушуна биз деле кичине эсебибизди кошуп коелу деген үмүттө ушу видео обращение кылып атам. Көрүп койсоңор, мынакей, өлүп турган кезибизде ушуга жардам сурап калабыз баарыңардан. Карта номерлерине апасынын өзүнүн картасынын номерин коюп коебуз. Азыр коюп турган номерине ушул сиңдибиз үчүн карта номерлер. Сбербанк: 2202 2083 9651 4607, Жасурбек М деп чыгат. Компаньон: 550 000 50 53 54, Жасурбек М деп чыгат. М Банк: 550 000 88 81 69, Жасурбек М деп чыгат. Дагы бир М Банкыбыз: 704 000 77 36 99, Дилбар У деп чыгат.